Кыяматтын дагы бир белгиси кошоматчы, пахтачы, эки жүздүүлөрдүн доору келет экен да, оомат келет экен, ийгиликке жетет экен. Эгер ал эки жүздүү болсо, ал эгер кошоматчы болсо, пахтачы болсо, анын ооматы келет экен, чоң байлыкка, чоң ийгиликке жетет экен. Бүгүн дагы байкасаңыз, кошоматчылар, пахта койгондор, эки жүздүүлөр чоң чоң ийгиликтерге жетип атат, эки этаж үй салып, сонун жашап атат. Бул кыяматтын белгиси экен. Анан мен айтарым, урматтуу мекендештерим, кээ бирөөлөр ушул маймылдан айырмасы жок да, күлүп, ушинтип сүйлөп тура берет. Кошоматчы болуп, пахта коюп, ушинтип, ушу маймылдан айырмасы жок. Анан бетиңе бир сүйлөйт дагы, артыңдан миң сүйлөйт. Булардан Кудай өзү сактасын. Дос болуп көрүнөт, аяка барып сени душман кылып көрсөтөт башка бирөөлөргө. Аллах булардан сактасын. Маймылдай болуп калба. Ушул көрүнүп турган, мынау агып турган таза аппак суудай бол, таза бол. Сенен мындай пайдаланган адам ырахат алсын, чаңкагы кансын, зыян берүүчү эмес, пайда берүүчү бол. Маймыл болуп бирөөнүн башыга банан атпа. Суу болуп, баардык банан, жаратылыш, баардык нерсени сугар, сенден пайда алсын баардык нерсе.